Машина базарга келип, шашлык саткан жерге келип көрсөк, чересчур жүдөгөн жер экен. Мындай эле көргөн эмесмин, билген эмесмин. Кирип карасаңар аргычы, мына могу кухнясын карагыла, мына жакта чокойлору турат. Зал эле жүдөп атабы деп, биягын көрөлү десек, вообще кошмар экен да. Мына идиш жууп аткан жерлерин карагыла, өтүк пөтүк бүт аралашып калыптыр. Бул Оштун машина базар жагында. Залын карагыла эми. Бияктан официанттар эле жүдөп атабы десек, кач. Саар менен кириш керек да. Кач, мына. Мына бул болсо зал. Мына бияктан тамак жеген жагы шалтактайт. Биягы эмне, мусор басып кетиптир. Кач. Мына жерде көрсөтүп коеюн. Аты эмне экенин деле билбейм, мына могу машина базар Оштогу. Мына ушул жерге. Биякта баягы конкуренция аз болгон себептен элдер айла жок жейт окшойт. Ичи деле жүдөйт экен, сырты деле жүдөйт экен. Азыр берем. Әкем аналарды йыгышты. В общем, өзүңөрдүн ой пикириңерди жазгыла. Жакканыңар болсо келип жей бергиле, бирок эң чересчур жүдөгөн экен ичи. Кайсы область болсо ушундай кухняны менен иштетип, акча таап, ошо менен жашап аткандан кийин өзүңөрдүн ошол жерлериңерди тазараак кармап, кичине мындай тыканыраак тамак бергенди үйрөнгүлөчү. Эптеп эле акча алыш керек эмес да, туурабы? Шалтактайт. Эми байма бай ушундай жерлерди айтышыңар мүмкүн, карапайым эл эптеп ушундай оокат кылып атат. Эми оокат кылып атканда тыңыраак оокат кылып коюш керек да кичине. Жөн эле шалтактай бербей.